Жошолу менен калама жортуп өткөн бөрүдөй, бул жерден канча замана. Карачың алтындай элим жарашты алтындай сары талаага. Толкутуп бүткүл дүйнөнү той берип жаткан бабама. Алымбектин арбагы, Алайдын эли буйруса, ар дайым кут таштасын араңа. О, күнүн дагы жаркытып, Кудай төгүп жатат мээримин. Алайдын элин ар дайым жолборус кылган шеригин. О, кемитсе дагы башкадан кемитпеген пейилин. Абалтан кыргыз дүйнөдө менин акыйкат болгон шеригим. Бүгүн ак калпак элдин алдында акыйкаттың айтпа деп тыят экен мени ким? Асмандагы күнгө окшоп, асмандагы көккө окшоп сенин даңабыдан кенен пейилиң. Анткени дүйнөдө жалгыз Алайсың, бир гана даткайым кылган келиним. О, мына ырлардан тоолор көшүлсүн. Таттуу ырдын демине таштагың эрип эзилсин. Кеги бар жандар бири-бирин кектерин унутуп кечирсин. Ушул тоолордун койнунан Алымбек жолун жалгаган арыстан уулдар жетилсин. Асыл ыр менен дүйнөдө албан түйшүк кайгынын баардыгы бирдей чечилсин. О, Жылдызбек, карап отурсам, жылдыздай жанган өзүңсүң. Мен дагы катарлаш тууган серигим, карегимсиң, көзүмсүң. Бүгүн керемет айтыш куралы. Жаңгарач менен Алымбек буйруса бир кеңешкендей сезилсин. Эй, берекелде. Жаркытып элдин маңдайын, Ахмат такылдатты таңдайын. Ахматбек досум мактакын, мен дагы асылы сөздүн тандайын. Сен өзүң Алымбектей көрүнсөң, мен Жаңгарач болуп жандайын. Мен дооматым жок досума, мен досумду кантип де жайлайын. Алайдын эли дем берсе, мен айтайын сөздүн балдайын. Ой, биринчи болуп калыппыз, мен буга таарынбайм калайык. Анткени кай жерде жүрсөң, Алымбек ошо биринчи болгон ар дайым. Бүгүн да күбө болдук ордоңдо, мына бул чоң той болгондо. Азыр кулак төшөп олтурам мына Ахматбек акын айткан ойлорго. Эй, берекелде. Ахматбек деген билебиз, бул аргымак жана чоң жорго. Бирок мен дагы багыма шүгүр айтамын, шүгүр деп турам ушул сегиздин бири болгонго. Анан калама менен жошолу бүгүн жерин айтсак бир дастан. Датка чыккан мына бул Алайда элин айтсак миң дастан. Бул жерде жыйылып келген элдердин мактасын айтсак бир дастан. Алымбек менен Курманжан даткасын айтсак бир дастан. Камчыбектин боз жоргоп жоргосун айтсак бир дастан. Айтсак, бир дастан акындардын оозунан бүгүн айтыла берсин ыр дастан. Анткени болор бала, билесиң, бешигинде булкунат, болор кулун алдагы желесинде жулкунат. Алымбек датка жөнүндө акындан далай ыр чыгат. Анын айтылып калдың, эмгегиң алса да жериң кулпулап. Азыр башын ойлогон адамдар байлыкка гана умтулат. Ал эми Алымбек даткан атабыз калк үчүн нагыз иштептир, болсун деп элден ынтымак. Эгер өз башын атам ойлосоң, ал делең өмүр сүрмөк тынчыраак. Бирок эл үчүн иштеген үчүн эки кылым өтсө да, минтип эмгегиң элде кулпурат. Өзүн ойлогон адамдар эки кылымды мындай кой, калкым, эки эле күндө унутулат. Эй, баракелде. О, акындар биз ырдашкан, асыл сөз менен жыргаткан. Ой, досум Алымбекти айттың бир дастан, Камчыбекти айттың бир дастан, Курманжанды айттың бир дастан. Бирок айтып отурбай миң дастан, алайлыктарга өрт тийгендей, мына жалын чачсаңчы бир саптан. Алайдын эли толук эл, акыйкат сөздү сыйлашкан. О, булар Оштун деми, кайраты, ооматы, күчү, айбаты. Алайдын эли бар барында асмандап турат ар дайым Анжан Оштун байрагы. Ар дайым Алайдын эли бар кезде бүтүн турат деп тилейм бүткүл кыргыздын аймагы. Алымбектен кут алып, ар дайым жакшылыктан кут алып, өнүп өссүн башкысы өр мүнөз баатыр урпагы. Эй, бали. Каныкей менен Манастан кече касиет куту жарашкан. Бизге үй бүлөнүн үлгүсү ушулардан таң аткан. Анткени элине бакыт кут издеп экөө тең бирдей, экөө тең намыс талашкан. Карачы, жакшылар мына өмүрдө жолугат экен чанда эле карасак тарых барактан. Алымбек менен Курманжан ушундай ак сүйүү менен жанашкан. Алар да кыйчалыштордо жүрсө да, ушу кыргызга теңдик самашкан. Түндүк түштүктү кошом деп экөө тең тулпардай канча таңашкан. Булардай асылдар абдан аз чыгат 60 уруу алаштан. Ушундай асылдардан үлгү алып, жан дүйнөсүн нур чалып, ак калпак кыргыз көбөйсүн ааламды кезип бараткан. Эй, бери тилектер кабыл болсун. О, Жылдызбек досум, карачы, негизи акындардан аныксың, күйгөн көмүрдөн жарыксың. Бирок бүркүттөн корккон улардай бөгүп калыпсың. Антсе да баатыр деп кое табалтан, өзүңдөй болгон жандарды шаң чыгарып ырдайлы салтанаттуу майрамды. Бу досум бүжүрөйт эле, бүжүрөйт. О, мына Алайдын келип тоосуна Жылдызбек абыдан үшүп калганбы. Эй, бери. Анда жекем. Ой, булга туурап кетип баратат, буга жакшылап жооп бербесем. Өзүң менен Акматбек бүгүн өнөрүм менен теңдешем. Өзүңдү бүркүт сезе бербегин, анткениң азыр билесиң, аңкоодаң өзүн эрмин дейт, адырдаң өзүм белмин дейт, өткүндаң өзүм мөндүр дейт, көлчүктаң өзүм көлмин дейт. Оун таппай бул мени байкасам, о дарууга келдим дейт. Мен корккон деле жерим жок, кең Алайдын жеринде сага оңой эле жикең жеңдирбейт. Сен дагы өзүм дей бербе. Ахмат өнөрүң кыргыз эл айтсын. Толкуган акын экен деп тоолор айтсын, көл айтсын. Булбулдай болуп сайрасаң, буралып өскөн гүл айтсын. Анан мээсинде мандем болбосо, азыр мен кыйынмын деп ким айтсын? Эл менен сенин тирлигиң, эл менен менин тирлигим, эл кескен менин киндигим, эл кескен сенин киндигиң. Шуу чыгып кетип жүрбөсүн, акындар чукуша берсе бири бирин. Эптеп сүйлөңө сөзүңдү, эр ойлой бербей өзүңдү. Бүгүн эл айтат кимдин кимдигин. Эй, берекелди, анда жооп берем мен. Бөлүшкөн сайын көбөйгөн Жылдызбек байлык жок артык өнөрдөн. Бирок баалуу сөз айтсаң кубанмак эл журт, жакутун терең чөгөргөн. Ушул улуу элим алдыңда улуу сөз менен көбөйгөн да, улуу сөз менен көгөргөн. Арзан сөз менен жан досум ким баалат эл тургай жанагы кошамат кылып төбөлдөн. Бар болсун алай эл журту, атасын даңкта бар дайым атак даңкка кенелген. Эй, берекелди. Анда баалуу сөз сурап калдыңбы, сага баалуу сөздөн айтайын. Бүгүн убакыт кыска турбайбы, андан соң тизгинимди тартайын. Биринчиң ыраазы кылып элимдин, анан мен дагы ыраазы болуп кайтайын. Мен Ахмат өзүң билесиң, сендей жакшылар менен сендешпейм, мен жамандар менен теңдешпейм. Түбүнөн түркөй адамга мен түшүндүрүп мелдешпейм. Мына бул Алай деген ат туксам, чыйырчык деген төрдестейм, талдык деген белдестейм. Алай деген ат туксам, эзелки ногоюн нойгут деген элдестейм. Алай деген ат туксам, адигенең ичкилик тагышы турган жердестейм. Анан Алай деген ат туксам, Манаска кеңеш бере алган ак балта деген шердестейм. Алай деген ат туксам, кече жойкумасын жойкуткан, көк аласын ойкуткан чубак деген эрдестейм. Эй, чиркиндики. Анан Алай деген ат туксам, кече шоруктун кызын акылай шоодураган капырай тартууга келген кестестейм. Алай деген ат туксам, Алымбек датка бектестейм. Алай деген ат туксам, анан Курманжан датка лөктестейм. Алай деген ат туксам, өлкөң үчүн, жер үчүн өлүмгө тике кара деп бизге даңаза болгон кептестейм. Бул сөздүн уккан кезинде калкым титиреп кетет денелер, тилинип кетет жүрөктөр, ал тургай тийгендей канжа жебелер. Кечең улут үчүн, эл үчүн уулун чалган курмандык ошо Курманжандай энеңер. Бул ишке эч ким чыдабайт, чыдаса чыдайт бир гана ошол Алайдан чыккан энелер. Эй, берекелди, эмне деген керемет саптар, э? Жандуулар Жылдызбек бала деп өмүр сүргөнү, келечек үчүн ким гана этек жеңди түрбөдү. Ата эне үчүн эң кымбат чын элең ар балаң ар бир үйдөгү. О, бал үчүн байлыгын уурдап мекендин бирөөлөр башпаана кылса түрмөнү. О, бирөөлөр кызматы үчүн уулунун кошамат сөзүн сүйлөдү. Жолунун бөгөп бирөөнүн Баласына жол бошотуп жүргөнү. Абалтан эле адамда ушундай арамза жорук гүлдөдү. Бирок Алимбек менен Курманжандын да өз башы эмес, өмүрдө өлкөсү болду сүйгөнү. Алар ажалга тике кара деп, урпагын баатырлыкка үндөдү. Ушундай бала меселин сактаган, байыркысын даңктаган Курманжан датка сыяктуу энелер сактайт дүйнөнү. Эй, бале. Анан арыстан уулун өстүргөн Алымбек датка сыяктуу түбөлүк аталар сактайт дүйнөнү. Эй, береке эмес бекен, э. О, Алайдын эли чын эле жоо келсе баарын качырган, катылган, душман жаралса негизи күлүн да көккө сапырган. Бирок койдон жоош асыл мүнөзү бул жерден өскөн асыл жан. Алай десең, эске түшпөйбү жана Кубатбектей акылман. Ал киши адамдыкка дүйнөнү боорукердикке чакырган. Бирөөлөр Алайдын таар дей төрөнүн, алар адашкан коң акылдан. Алай көрсө, асмандан кенен турбайбы Алымбек, Курманжан сыяктуу асылдарын батырган. Эй, берекелди. Акындарга ыраазычылык билдиребиз. Талантыңыздар ташкындап, өнөрүңүздөр өркүндөй берсин. Сиздерге айтыш курган Акматбек Султан уулу жана Жылдызбек Төрөкановдор болду. Кийинки жупту чакыраардын алдында, урматтуу калыстар тобу, алдыңыздарда айтыш курган акындарга баа көтөрүп койсоңуздар. Акматбек Султан уулуна берген бааңыздар 8, 9, 10, 9, 9, 10. Ал эми Жылдызбек Төрөкановго берген бааңыздар 9, 10, 10, 10, 9, 9. Ыраазычылык билдиребиз. Анда кийинки болуп алдыңыздарга айтышка турган акындар Казакстандан келген Алтынбек Ибраимов, атаандашы Арстанбектин тукуму Асылбек Маратов. Эй, бәле, айдагана. Кол чаап, коштоп, сүрөп отуруңуздар. Казакстандык акын. Ай, бисмилля деп сөйлесем, жаратқан Алла қолдады. Ақ қалпақ дел армысың, шабылған бізге қолдары. Қырғыз деген батыр ел әкімнен де қорықпайды. Қырғыз деген батыр ел әкімнен де қорықпайды, министрден де қорықпайды. Ап тастайды орнынан, жақпай қалса болғаны. Еркіндік деген осы еді. Арқасында осының тойды жасап, мінекей басыңа бақыт орнады. Қырғыздарым аман ба? Орта Азиядағы демократияның борборы ай. Ey, берекелди. Ай, ақындарың алдыңда өлеңнен шашу шашады. Жошолодай айылға келіп тұрмыз мінекей. Алтынбектей ұлдарың жырдан мүсін қашады. Елдің мұңын жырлаған ақындар шыққан жосалы. Халқын жаудан қорғаған батырлар шыққан жосалы. Алымбек және Құрманжан датқалардың белдерін туған айыл Жошалы, Далай ламаны таң қалдырған Қуатбек Жүсіп Әлейіптей Залқарды туған Жошалы, ай той жасаса алайдай Есіл аудан жаңғырсын тарихтағы есім алуан. Бір деректі айтайын кешегіден, заманменен ауысқан көшің алуан. Құрманжанның бір сандығы болған екен, ішінде алтын бекен, құжат бекен, нақтырақ білмедім мен несі болған. Сол сандықтың сандық кілті Құрманжан датқамыздың келінінде сақталып есі болған. Сол кілт үшін орыстың солдаттары келінінің шаш өрімін кесіп алған. Сол уақытта қырғыздың жігіттері солдаттарды өлтіріп өшін алған. Намысты қырғыздарым жасай бергін, империяны қорқытқан сесі болған. Әйелінің шаш өрімін кескен үшін дұшпанының желкесін кесіп алған. Ей, бәле сөз емес пе екен, е? Ай, атандашым, қандайсың? Сен дағы жырға бекемсің. Мен үш рет барған Бішкекке, жырыңмен дерсің, нөсерсің. Үш айтыста да, Асеке, мен өзіңді көргенмін. Оқияны әртүрлі басыңнан сен де кешерсің. Бүгін тағы айтысқа өзің келіп отырсың, шаршап қалсаң нетерсің? Жеңішбек неге қатышпайды, Алы неге шықпайды, Ідіріс неге шықпайды, көңілін елдің көтерсін. Айтыс болса әйтеуір тойдан қалмайтын кемпірдей сен қалмайды екенсің, ай. Андасқа жауап береме? Басқан ел, ой, бұл 6000 жылдан ашқан ел. Жер жүзін түрі басқан ел да 7000 жылдан ашқан ел. Айта берсең түгенбес, 6000 жылдық дастан ел. Арбаңың ұлың алайым, Алымбекті тапқан ел. Тойдан қалбаған кемпірде, ой, бөрмемененің айтасың. Шашпағыңды көтеріп, сен деле Чымкентті көстөй қайтасың. Келген сайын қырғызға сен домбыра менен төгө бер. Алайдын пейлің аруға аруақ келіп көрө бер. Пул менен деп айта албайм, ыр менен тартуу бере бер. 7 миллион кыргызым, жети область кыргызым, жеткилең мындай той берсе, жескен пиргең окшошуп, сен деле желдей сызып келе бер. Жеңишбек неге келбейт деп, бул уккан эмес го жаңылык. Алы неге келбейт деп, казагым турат жаңылып. Жеңишбек ағам Америкаға кеттеле, көп нерсенин алдағы балкыштырып жүргөн кез. Ак калпак элди мындай кой, Америкадагы акындардын айтыштырып жүргөн кез. Сендей жаш бала келсе казактан, биз эле сага түтөбүз. Бүгүн алы туткучув келет дейт, андан алайдын эли күтөбүз. Алайдын эли кандай эл ой, бул ааламда болбосо андай эл. Курманжан чыккан билесең, алдаң ар намыстан жаралган. Алымбектин атагы даң ааламга чейин таралган. Окуя кууп казагым, Курманжандын сандыгы деп, бул интернеттен аңдыды. Ал Курманжандыкын эмес го, келиниң Асель айымдын сандыгы. Ошондо төрт бажычы бар экен, Асель айымга кылычын чачын кескен эмеспи? Ошондо намыстанып ак балбан, ак балбан болгон ак балбан, барап көптү баш кылып төрт бажычың орустун башын кескен эмеспи? Эй бели! Ошондой кыргыз тарыхыдан, ошондой кыргыз аныгы. Эмиң айланайын Алтынбек, сен дагы жүрсүң калкым деп, кыргызга келип турасың. Эй, жакшы ырларды курасың, ушул жерге келишкен, ушул жерден олтурган, улуу журтту толтурган аталарыбыз карача, датка тамдын өзүндөй, энелерибиз карача, датка энемдин өзүндөй, датка энемдин сөзүндөй, көздөрүн дагы карасаң, датка энемдин сөзүндөй, казагым келип турган соң, кыргызга көңүл бурган соң, ырдабайт деген эмине, алайлыктар кол чапса, жыргабайт деген эмине, кары жашы тең келип, бүгүн мынаң эл келип, агайын элге дем берип, анткениң 225 жылдан бери карай, Алымбектей атабыз бааланбай келген эмеспи? Алымбектин эмгегин агайын кыргыз калкында кааланбай келген эмеспи? Алымбектин унутпайлы кыргыздар, силерге берем кеңешти. Алтынбегим жанымда, алайга келип турасың, бул дагы сенин багыңда. Казакка жакшы тилегим, мен казактарды сокпоймун, кадырын жакшы билемен. Анткени силердин иштебей калсаң, өпкөңөр биздин сокпой калат жүрөгүм. Эйде! Айтор Алымбектин ырдайлыдан, Алымбектин ырдайлы, Алымбектин ырдабай, аңырайып карап турбайлы. Ушул жерде кыргыздар, айланайын калыстар, баарыңардан намыс бар. Ушул жерден уюштурган карача, эрлериңден намыс бар. Анткени кыргыз калкыбыз, бирибизди бирибиз баалабай келген чагыбыз, чекилик болот аныбыз. Эй! Кыргыздан далай эр өткөн да, кыргыздан далай шер өткөн. Биз дагы эрин үзүп турчу чокуну кечең элсинге берип салганбыз. Болоткан турчу чокуну Путинге берип салганбыз. Өзүбүздүн өзүбүз баалабаган арманбыз, дегемне деген жандарбыз. Анткениң улуу салтын кыргызтын биз Алымбектен алганбыз. Алымбек атам бул өзү Алланын берген белеги. Алты кылым өтсө даң Алымбек кайра келеби. Чокуларын кыргызтын алым чалышына каян шейхтерге бергенче, Алымбек датка сыяктуу шейхтерге берели. Ушул жерим турган мынабы, буларым Алымбектин турагы. Ленин деген чокуну буйрусаң Алымбек чоку кылалы. Эй беле! Тилектер кабыл болсун. Андалтыке. Ай, қарық қылды бұл бәйкем, дерегін айтып ғажапқа. Интернеттен оқыдың деп айыбын тағады. Жарытпады бәйкеміз жанымызды қажапта. Интернеттен көрмедім, халық айтты ол сөзді. Халық айтса қате айтпайды деген сөз бар қазақта. Айналайын Асеке, мен өзіңді дәл бүгін шақырайын кеңеске. Құрманжан емес, сандығы келіндікі деп отыр, шыққандай бір белеске. Ене деп неге бөлесің, келін деп неге бөлесің? Айналдырма елеске. Сандық деген мұра боп, енесінен арнайы келінге қалған емес пе? Әлі. Ай, датқаларды жырлайтын жырларым бар ойымда. Ал ендеше айтайық Алымбек датқа жайында. Алымбек атам біліпті бұл дүниенің жалғанын. Тарихтан оқып көргенбіз, қырғызды ел қылам деп тәуекелге барғанын. Бермеймін деп қонысты, орыстармен соғысты алайдан шыққан қабыланым. Жанын алды қастықпен, арманына жете алмай арманда кетті ау ардағым. Шүкір бірақ бүгінде егемен болды таңдарың. Бақытты қылды қырғызды Жапаровтай хандарың. Бір кездері білеміз, құмтөрден алтын өндіріп, Канада деген кейбір ел қырғызға салмақ салғанын, 260 тоннадай бәрін алған олжаның, тек қырғызға білеміз 1 тоннаның қалғанын. Шын ерлікке балаймын, соны айтып Жапарып, Канаданың қолынан құмтөрді тартып алғанын. Ей, берекелді. Қамшыбек Тәшиев екеуі тазалап жатыр бүгінде жемқорлардан жан-жағын. Көзіміз көрді түгелдей, айылдардың бәріне, шаһарлардың бәріне имаратты су жаңа тез арада салғанын. Садыр байкеміз жеткізді, жете алмаған кешегі Алымбектей датқаның жете алмай кеткен арманына. Ай, сондықтан Садыр байкенің мәртебесі жоғары. Демеуші болып айтысқа той жасап жатыр мінекей, қазақтың көңілі толады. Президентті дәл мұндай бір рет емес қырғызым, екі рет емес қырғызым, қатарынан 10 рет сайласаң да болады ой. Ай, айымызды тудырсын жаратқан Алла оңынан. Сайрайда сайрай берейін көмейіме толып ән. Қазақта Мұхтар Әуезов жаңылмаған жолынан, Қырғызда Шыңғыс Айтматов, Қырғызда Шыңғыс Айтматов Әуезовтің кітабын, Абай жолы кітабын тастамаған қолынан. Айтматов болса арыстан, Әуезовім қобылан. Айтматовты көп оқып, Айтматовты көп оқып, мен де кітап жазып ем, Еріп келем соңынан. Бүгін той болып жатыр ғой, тойға шашу беремін, бірақ бере алмаймын ақшалай. Асылбек байке, ендеше сый берейін басқалай. Кітабымды берейін, Әуезовтің кітабын тастамай жүріп оқыған Шыңғыз Айтматов секілді қолыңнан жүрші, тастамай ай. Эй, бәрекелді. Белегин алыңыз биринчи. Кол чаап коштоп туралы. Казагым борун сыйладың ой, Асылбек бир китепке жыргады. Эйде. Ой, Алтынбегим борум, сенин да жүрө берсин дооруң. Кайра кайра бул бала сандыктың эле козгойсуң, кумтөрдүн эле козгойсоң. Алтынбек деп карачың, атыңа затың жарашкан, сен алтынга жакын окшойсуң. Алырас Жапаров менен Ташиев жалпы кыргыз калкымдын оңдоп аткан убагы, ооматтуу кыргыз калкыбыз аларды колдоп аткан убагы. Алардын дагы ишине көңүлдү бөлгөн акын окшойсуң. Мактаганга абыдан жөндөм акын окшойсуң. 30 жыл мактап бийлик десең көнгөн акын окшойсуң. Ал эми китебиңе рахмат, мен дагы турам кубаттап. Калемиң кандай курч бекен, эртең окуп кайра сага айтам ырастап. Сен дагы Абуезов Мухтардын жазгандарын чокуп жүр. Алайга дайым келем деп, ак тойго ырдап берем деп, аргымагыңды токуп жүр. Абдыкерим Муратов агабыз жазган экен го, Алымбектин берем китебин ой, казагым ардактап дайым окуп жүр. Эй, бәрекелді. Бүгүн улуу жыйын биерде чогулуп аткан маалыбыз, жетоулас кыргыздар чогулуп аткан маалыбыз, айтыштарды калкыбыз көрүп турган убага, эл өкүлдөрү четинен келип турган убага, мамгатчылар карача экиси дагы келиптир, эмкиси дагы келиптир. Эй, бирок Марат агам нактасы да, Сүйүнтбек агам кашкасы. Айтор мамгатчылар алдында мен деле далай жолу төгүшүм. Эки бийлик жанаш отурганым биринчи жолу көрүшүм. Эй, арубактан ушундай кыргыздан ынтымак болсоң экен деп, ынтымак болсо кыргыздар ырыс кутка жетер деп, Алымбек атам ойлоп тур, ар күнүң оюн толгоп тур. Эң Алымбектин ойлосок, журканга башын катпаган, журт үчүн элин сактаган, Алымбектин беш берен, ар намысты беттеген, Алымбеги баш болуп, Камчыбеги төш болуп, эң ошолордун баарысы кыргызга кызмат кылышкан, ак бата менен жылышкан, ошондой аталардын чоң жолун, аталардын зор жолун уланткандан бололу, ынтымак менен эл журтту кубанткандан бололу, Кыргызстан өлкөбүз өсө берсе болгону, эң ийгиликтин баарына жете берсе болгону, жакшылыкка ушинтип жетеленсе болгону. Эң Алтынбек сага айтайын, жакшылап санап угуптур, Якутиядан аталган жакуптар бизден чыгыптыр, башында бизге караптыр, башкырттар бизден тараптыр, хан Манаска караптыр да, хакастар бизден тараптыр, түбүндө бизге караптыр, түрктөр да бизден тараптыр. Эй, бели. Каракалпак, Коңурат, Кыпчак, Найман, Ногойлор бар эле бизден тараптыр, коңшулаш турган элдериң дагы эле бизден тараптыр. Көрсө карап олтурсам ой, 7 миллион аз элбиз, бирок жеринен келген таз элбиз. Кара курт жеген элдердин канчасынан таз элбиз. Төөнүн заарасын ичкен элдерден төөлүгөйдө таз элбиз. Убакыт акырын. Эй, ортодо болсоң ынтымак ой, калкым, Орто Азияга баш элбиз. Эй, баракелде. Жыйынтыктайлы. Сыйыңды берип жатсың қонағыңа, бұл ісіңе көңілім толады ма? Кеше қомызды биік қоям деп айтып ем. Дәл бүгін назар салғын қонағыңа, қомызды биік қойғаным секілді мен кітапты да қойып қоям жоғарыға. Эй, баракелде. Баракелде. Алтынбегим, бакыт кушка коно көр. Алдыгы китепти окуп, жан дүйнөң дагы толо көр. Ар күнү окуп Алымбекти, сен дагы Алымбектей боло көр. Урматтуу калыстар тобу, казак акыны Алтынбек Ибраимовго койгон бааңыздар 9, 9, 9, 9, 19. Атаандашы Асылбек Маратовго койгон упайыңыздар 9, 9, 9, 9, 10, 10. Ыраазычылык билдиребиз, урматтуу калыстар тобу. Кийинки кезек жалпы элдин жарпын жазуу үчүн нөшөрлөгөн жамгырдай ыры бар, айтып болгус сыры бар Изат Айдаркулованы жана Кутман Садыбакасовду чакырабыз. Келиңиздер анда. Акын кызың ыр баштасын алайыңда. Эй, баракелде. Амандык сурап баштайм агайындан. Апабыз Курманжан сылагандай, атыр желиң сезилет сылагандай самайымдан, атыр желиң сылагандай самайымдан. Аткалардын мекени нурдангандай, далай тарыха алайда ырдалгандай, алты жетиң эркек менен жалгыз калдым, Алымбектен ажыраган Курманжандай, Алымбектен ажыраган Курманжандай. Эмне саптар, э? Жайлооңа келгенде дем аламын, айтышкандан арышты кең аламын, сүрдөтөйүн өнөгүмдү колдоп турсаң, Курманжан сүрдөткөндөй ак падыша генералым, сүрдөткөндөй ак падыша. Баракелде. Анда эмесең акындарың ойдулады, азыркылар билбейм кайсы жолдулары. Ала эли чогулап байкайлычы, бүгүнкү айтыштагы жигиттериң менин Алымбектей кадырлап зоргулабы, болбосо Кул Сейиттей кууратып коргулабы же Кул Сейиттей кууратып коргулабы. Кечең эле Кутман менен айтышты элем, бүгүн дагы Кудайым көрдүм деген. Аял акындар менен айтышсам деп бакшыларга жол ачтырып келдиң беле, бакшыларга жол ачтырып келдиң беле? Көлдөй чалкыган айланам малай калкынан жыпар жыт чачып, өзгөчө куралган гүлүң аңкыган. Эй, барек. Кой союп конок кылышат, ардактап сыйлап турушат, аттабай ата салтынан. Беш бармак менен эт берип, кымызын сунган артынан. Алакан чаап сүрөп тур, акындар келди таңшыган. Жакшың айтыш көргүлү, жамакчы биздей жарчыңан. Алыска кеткен океан башталат биздей тамчыдан. Анда берилип чуркап берейин, калкым берип тургула камчыңан. Эй, бele, кол чаап коштоп туруңуздар, э. Сабалам. Жыргалым гана күлкүм эл менен, калкым жыртыгым бүтүн сен менен, таалайым бирген эл менен. Эй, ак бата берсе калың эл, тарчылык такыр көрбөгөм. Мындай карылардың айта албайм, мендей жаш балаң келди дем менен. Андан арт артынан нырымдың айтайынбы дем менен. Эп бали десең эл жиреп, бүгүн эркелей турган эй өңдөнөм. Анда жанымды сабап чабайын, бүгүн жаныма келдиң аяйым. Жылдыздай көктө жаркыган апче жанарыңа карайын. Ырыстууң элге сайраган ырыңдың угуп багайын. Алайга келип бул күндөн ачылсын бакыт таалайын. Көтөрөм деп келдиңиз сиз да, көпчүлүк элдин маанайын. Эй, анан Алымбектен айрылган Курманжандай болдум дейт. Ага жооп бере салайын. Андан алкынып жеткин байгеге, сенин ак балбан болуп таяйын. Эй, берекелди, бай. Изаттай эжем татынан, бүгүн келгенде элдин кашына. Келгендей болуп турабыз, көркөм той өтүп жатыптыр бүгүн көкөтөйдүн ашына. Баарыбыз батып жатабыз карачы ыр өнөрдүн сазына. Могул Изаттай болгон эжекем, бул да түгөнбөй турган казына. Ой, анан Изатка кайра кайра чыксам деп, бакшыларга бардың дейт, жолуңду ачтырып мындан алдың дейт. Эй, мен сизге жооп бере албаймын качыры. Бирок тамашанын эл алдында тактабайттың катыра. Үйдө даң аялым менен айтышып, жакындан ак кирет окшойт чачыма. Ой, тажадым аялдар менен айтышып, бүбү бакшыга баргыдай апче таш тийди беле башыма. Баятан бери туугандарың эки жуп акын айтышты. Какылдап ырдап силерге каймагын сөздүн калпышты. Китеп белек беришип, ары бери тартыштың ар кандайча чарпышты. Ал эмиңиз аттай болгон. Эжекем бүгүн асманга оюн кайкытты. Ой, көздөрүң эле жалоруйт. Сиз менен мен көрсөтөң албайм тартышты. Бирок көрсөтүп берсем деп турам, бүгүн жан дүйнөлөр балкышты. Кече карыларга жакынмын деп кайра-кайраң айтты элең. Айтор изаттай болгон эжекем кечең айтыштын өзүн жаркытты. Бул 40ка чыккан кыз менен анда бир кызы тайынчың айтышты. Баракелде, мына айтыш эми гана кызды. Жооп бериңиз. Көрүп турам дагы да эним жымыңдаган көзүңдү. Кейдим эле мен угуп кече кемпир деп айткан сөзүңдү. Бүгүн 40тагы кыз деп сен айтсаң, 40 секундка болсо да кутма мен кыз сезип алдым аң өзүм. Келген бир жерим жошолу да керемет ырдан кошолу. Жүргөн жерим жошолу да жүрөктөн ырлар созолу. Алтын чөйчөк алайдан адамдын чыкпайт мокогу. Так айтсак ушул улуу жер, ушу тарыхтын өчпөс оңочогу. Төгүлгөн кезде жер жемиш төкмөлөр келдик айлыңа. Берешен Кудай бериптир бейиштей көрктү жаймына. Жароо керелим өзүңсүң жана аябас жардыга. Улуттун уюткусу сен умтулуп турган алдыга. Баш ийдирген калкымсың башчы манаппайды да. Жерибей башка улут деп, жергемде бүгүн бириктеп, тарыбайып элиң алайдын бүгүн тасмалың кенен жайды да. Бириндеп кеткен улутту бир кылуу үчүн даккабыз кезинде бир өмүрүн сайды да. Далай жылдар көчсө да, даткабыз көзүң өтсө да, чоң мареке бул тойду барыңды чогултуп турат оңайлына. Эй, баракелде, байлар. Алтыным менин кутманым, айтышта бүгүн жеңгениң. Ай, бирок акындар эгер көрсөтсө, алат окшойм байгени. Эркектер ошо көрсөтсө, эр дапкадай эрдигин. Уялып калсам кутманым, тартынбастан ошума кутманым конокоң анан келгин. Ай жүздү мындай кызыңа калкым алаканыңды чаба көр. Чаңыскытып аркаңдың апча чаба көр, дагы чаба көр. Жараткан Теңир буйруса, баш байгеге да бара көр. Ой, анан үйүмө келе бергин дейт. Үйүңө чуркап бара. Карагер. Эгер көк чай менен узатпай, аш балоо демдейм десеңиз, апчыңан делең үйдүң ала бер. Эми кагылайын келген эл, кашында турган акынга кадырлап бата берген эл. 2 күндөн бери карай эстеп бир айтсам мен далай, эргип бир чыккан акынга эң жакшы демин берген эл. Изаттай болгон кызынын айтышын сүйүп көргөн эл, ак батасын карачы арнап турган калың эл. Баарыңарды карасам, толкуп жүрөк кубанат, акындын ырын алайын ар качан туюп угалат. Эң ал эмиң акындарыңар келгенде эл журтун ырга сугарат. Алымбек датка жөнүндөң эмиң айтар болсок, көңүлдө кең алайга келгенде кемеңгер датка жөнүндө бир кенен бир айтсак, төрүндө айланайын туугандар. Алымбектей атабыз кече билим издеп Рим барган, билими менен миңдалган Шамырзанын торуну, шахтан артык боруму атаны бүгүн эскелип айтылып турган оюлу. Алайдын эли буюрса атанын колдо барбагы ачып бир турсун жолуңу ар качандан. Ушинтип той боло берсе болгону, тойго келип эң жакшы ой боло берсе болгону. Изаттай болгон эжеме алаканча абден берип колдоп турса болгону, баш байгеге буюрса жолдоп турса болгону, жалгыз кызым экен деп жалпы журтундагы да колдоп турса болгону. Айланайын туугандар, ар бириңерди билебиз, аргымактар, буудандар, кашымда турган туугандар, карасам ар бириңерде карагерлер, буудандар. Элчибектей абабыз эр болуп чыгып туугармар, ошумдун ушул жеринде, ошумдун ушул элинде жалпың элден баталып барган сайын жашарып, карачың алай элинде ак боз үйүн тектирип, ар кандай конок күттүрүп, канча конок келсе да кадырлап элди түттүрүп, баарысына бүгүндө маараке кылып, той кылып, жакшы жакшы ой кылып жаткан кезиң эмеспи? Байыртадан эр кыргыз тоюна 90 сойдурган, тозурганын тойдурган, ашына түмөн сойдурган, ачынганды тойдурган, аябаган той кылган, атадан калган карачы ар качан мура жол кылган бар болсун оң улуу айымай, мынтип бабасына барктап той кылган. Алайыма келгенде айтпасак болбос датканды, үйрөнгүн, билим алгын деп атам үндөгөн ошо жаштарды. Билим бул көпкө багыттыр да, билимдин жолу жарыктыр. Тарыхын айтсак атамдын, ал тажабай билим алыптыр. Ал Кутман өзүң айткандай, илим издеп атабыз ал тургай Италияга барыптыр. Ак медресе салдырып, алымдардын алдырып, билги болуп элине да билимдин шамын жагыптыр. Томуктай бала кезинде да 9 көпүрө салыптыр. Алай оштон аккан бүт суулар ошоң атамдан калган арыктыр. Атамдын кылган иштериң ошоң айтылып бүткүсө тарых. Майлы, барбагыңыздар даткаталды даңктап, арбагын бир оодарып барактап өтүп кеткен эрдигин жар салып өттүңүздөр. Ыраазычылык билдиребиз, барбагыңыздар. Эми, урматтуу калыстар тобу, Изат Айдаркуловага берген бааңыздар. 9, 10, 10, 10, 10 жана да 10. Ай, баракелде. Эми Кутман Садыбакасовго берген бааңыздар. 10, 10, 10, 9, 9, 10. Ыраазычылык билдиребиз. Эми соңку жуптарды чакыралы. Чыңгызхан Кожошов жана атаандашы Тынарбек Бураевдер, келиңиздер. Кол чаап, коштоп сүрө отуруңуздар акындарды. Чыңгызган Кожошев. Жалпыңар келип калыпсың, жар салган жерим калама, калкым жакшылап кол чап балага. Эй, баракелде. Мына керилген жайлоо каламаңы, мен Оштон чыккан акынмын, туугандар, катуураак кол чаап балаңа. Оштон келсең жакшы экен, иним, чыңырып ырдап калыпсың, бүгүн чыга аласың бу маарага. Тогуз тороодон келиптир, өтүгүн чечип агамды айдайынбы талаага. Өтүккө жакын жолотпойм, өйдөдөн сүйлөп алганга өнөрүм бар жанада. Айтышка бүгүн чыккан соң агаң ар намыска жарада. Албетте, Алымбектей атамды алып келдим санаама. Эң өзгөчө колдоп, өзгөчө дем берип тургула, туугандар, мендей кунан чыкма балаңа. Тикелектей тилиң бар, бүгүн тиш салат го агаңа. Бүгүн баш байге, бүгүн батыр дейт калкым, батырдың алып берсеңер силерге кара жаным садага. О, биз келген өрөөн жошолу, батириң балекет кылбай кой отур, ошонун ырга кошолу. Эң айтышкан жериң жошолу, Алымбек баатыр төрөлгөн, биз айтып туралың ошону. Арбагы бир оодарылып алсынчы, эң Алымбектей атамды бүгүн алым сабакка кошолу. Алыстан келген акынды калкым ак тилек менен тосолу. Такылдап ырдап берсинчи жакшылап, калкым, колдоп ал бүгүн тайлагың менен ботону. Эй, баракелде. Алымбек датка кезинде коконду бийлеп турган дейт, баш ийген экен кокону. Эй, ири болбо, ири буйрум ырдабаң, иним, ичип алгандай босону. Эң ичет элем бозону, аңаке таппай койдум ошону. Иче көрбө, окуйгун, иремей элең ырларың, анда кемпирдин болот кошогу. Эң алайга келип ырдасаң ыртау, баары сыңыр эмесмиң, аты гүл тоо ташы түгүл токою. Ошондой бейиштен бүткөн жер экен, аны белгилеп ырда созолу. Өзгөчөң стилдүү акын келиптир, өзүнөн чоң чокою. Эң айлантып ырга келели, чокоюмаң асылбаң, эмне туфилиң ырдап береби. Маарага жетип калдык коң, эми тайды жакшы сүрөп берели. Сүрөп туруңуздар, колдоп. Чокоюмаң асылат, чокойдо эмес, иничек, байкасаң ырдын себеби. Мынаң айтылууң алай жеринде, даткатамдын элинде, мендей болгон балаңа калкым бүгүн батир утуп береби. Эй, баракелде, колдоп туруңуздар. Кара кара батыр деп асылып айтты бутумду. Бүгүн Арыстанбек айтылсын, аң Алымбек таткан айтылсын, иним, учурбаң анча кутуңду. Бут деген толоң ар жерде, айтып кетсек жарашат, калайык калкта көтөргөн, ошоңа таңдан калган рухуңду. Карап турсаңар калыстары, жалаң батири барлар келишти. Алдын экиден үчтен алышкан жалаң катыны барлар келишти. Мен батирим деле жок жүрөм, катыным деле жок жүрөм. Комузум кармап ырдап, мына коом ичинде бош жүрөм. Жакшылап тулпар чабайын. Мендей тайгунаныңды сүрөп кой, кагылайын алайын. Эй, байлы, колдоп туруңуздар. Кудай таалам жалгаса, калыстар бааның арнаса, бүгүн бир батирлүү болуп калайын. Жалаң батирдин. Айтып сүйлөгөн бул сойлок неме турбайбы, жошолу да токтобой жойлок неме турбайбы, жалаң бүлөлүк элдин акындар бул бойдок неме турбайбы. Анда бойдоктун боюн сиңирсин, айтылсын сөздүн тереңи. Бойдок менен тартышып бүгүн тамаша куруп келели. О, кагыла малайдын эли, бул бойдоктон катында да жок экен, батир дагы жок экен. Кайрымдуулук кылып бир боз үйүңөрдү берсеңер, ошко буга боз үй тигип берели. Батирдин айтсам боз үй дейт, мага болуп атат күйүнчү. Боз үй тигип берсең деле жашаймын, калкым мен алайлык болдум сүйүнчү. Тандоого келип бул жерге финалга чыгып турамын, кагылам калкым биринчи. Бул Чыңгыз агам чоң акын, маараны көздөй жүгүрүүчү. Чыңгыз хан экен атыңыз, эң 30дан ашты жашыңыз. 40ка жакта болду. Маундай 20 градус ысыкта тебетей кийип алыпсыз. Алдагы тебетейди чечпесең, баке жыдып түшөт чачыңыз. Бүгүн каалагынчаң ойнатам, огул какылдаган эркемди. Эй, жакшылап сүрөп алайын, кагылайын бойдогум, кой баштап келген серкемди. Айткан сөзүң карасам, экинин бири баатыр деп экиленген көркөмдү. Анан чачың түшүп калат деп башыңдан айттың көрпөмдү. Алымбектин балдары андай кеп айтсаң жарашпайт. Айтсаң болоң көрө түптөп кеткен бир кезде, ошоң Алымбектей атабыз, ал ошо даткадан калган өлкөңдү. Чыңгыз агамдын жанындагы мен да чыңырып ырдап турмун. Токтотпой сүрөп алалым ауыл тогуз торонун кулунун. Эң агаң ошко бура кетиңиз, мына чоң дайранын бурумун. Баягың Абдубалиң Абдылда мен даң аталардын нугумун. Башыңа кийип тебетей, бутуңа өтүк кийип алыпсың. Алдаң өтүгүңдү чечсеңиз, байкең ачышпайбы муруну. Ой, кер какшыкты сөз уктум, могу келген тынар уулуңан. Алайдың айтат деп турсам, Алымбектин айтат деп турсам, жалаң өтүктөн кепти сүйлөйсүң, бирдеме чыкпайт мунуңан. Анам батыр берсе эле бул жерден алайлык боло калдың го, сен ошо хамелеонсуң угулга дейм. Ак комуз алып колго алган, мабул өзгөчөң ушул өнөргө жакын болот экенсиң. Элиңе кыз кылсаң кызматтың агаң асыл болот экенсиң. Алымбек жолун жолдосоң баатыр болот экенсиң. Мендей батырлеп жүрсөң талаалап, кайерлик болуп кетсең да макул болот экенсиң. Анда баатырың жок болсо эгер, баатырың болот иничек келе бергин соңуңан. Баатырың жок ар жерде сыз өтүптүр боруңан. Анан өтүк менен чапанды кайра-кайраң айтасың. Элестетип татканы түшүп келген кезегин, мен ошоң 19-кылымдын соңунан. Келиптир агам карачыңы, баягың Алымбектин доорунан. Калыстар дагы байкады бул кашкөй агамдын жообунан. Бул Алымбектин айтпайт дейт, андан Алымбектин айтайын. Агайын журтум деп байкагын. Кечең Алымбек атам өлгөндө, ала тоолук кыргыздар кыйын күндү көргөндө, Курманжандай энемдин кошогун айтып деп берейин. Көк жалым менин шейитим, Кокондо калып бейитиң, асылым менин шейитим, алыста калып бейитиң, оёнум менин шейитим, ош жакта калды бейитиң, оопсуз тарттың ош кыйыш дүйнөнүн, оопсуз тарттың кейишин, тагдырдын болду жазганы, так минип барып Коконго кайра табытың менен келишиң, ата жоболоңду өңөр экен кезинде жолборстун жапкан терисин, оёндун ичи кең экен баягы ойлонбой чечкен эл ишин. Кыргыздан ай андай эрлер аз, кылычка тоскон кылчайбай кымбаттуу башын эл үчүн. Жошолу суусу шар беле, жошолу башы тар беле. Сахнада бул кезде тынар үкөм пар беле. Сен 27-ге келгенде үйүм жок деп ыйлайсың. 27 жашында дубанды бийлеп Алымбек, ал ошо Бек деген наамдын ал делеги. Матап айтуучу Миличек, мен делең айтайын сөздүн накасын. Арыстанбек булбул айткандай, тайган иттей артымдан такымдап келе жатасың. Кезинден Арыстанбектей булбулду, молдо Нияз дулдулду. Аң Алымбек атам барктаган Алымбектей уулдардын өстүрүп берген кыргызга дал ошоң алайдын эли жашасын. Агамдын айткан ырына мен кантип жооп таппайын. 27-де бек болду деп айтасың, мен ошол тарыхтын эми тактайын. Алымбектей атабыз 31-де бек болгон, орошон элге кеп болгон, 32 жашында датка болгон эмеспи? Кыргыздан чыккан баягы көй кашка болгон эмеспи? Элине кылган кызматы башка болгон эмеспи? Тарыхты такта урдайлың агаң иниңиз менен кеңеши. Убакыт деген тар экен, болбосо тарых деген немени? Ал көлөп турсак жарашат. Азияны бир кезде тарыхтан экен, ошондой ээлеп турсак жарашат. Бир кезден оторчулук саясат үстүнөн көмүп таштаптыр. Болбосо Мухаммед Кыргыз Барысбек бабалардын катарга Алымбектей датканы о калкын теңеп турсак жарашат. Эми тарых деп калдың агатайың, эми тарыхты дагы айталы. Мунун жети атасын түндүгүнөн ай өткөн, түпкү атасы хан өткөн. Мунун жети атасы шер болгон, жети атасың эр болгон. Мен жетесинен баштайын, жетинчиси Мырзаке, Мырзакеден Бөкөй хан, Бөкөйдөн кийин Байбөчөн. Баштайын сөздү ширетең, ал Байбөчөдөн Тилеке. Какшайын сөздү ширете баягы Кабыландан Тилеке. Кармаша келген душмандан атамдын кайратың артык миң эсе. Тилекеден 8 уул, Телегейи 8 уул, кайраныңдан 8 бек, кайраты бирдей тегизбек, баргылардын баарысын алар башкарып келген тегиздеп. Бай сарасын сөздүн терейин, ага 8-ин айтып берейин. Оболбек менен Черикчи, тарыхчы менен Жамгырчы, 4 эркек дагы катар бар, Бүкүрбек папан татар бар. Анан 8 уулдун кенжеси, Кудайдын сүйгөн пендеси, Тилеке бийдин эркеси, бая калайык калкың айтчы экен. Душманга туусун алдырбас, бая туйгундун уулуң Ажыбек. Эрдене менен кагышып, эчен жоо менен чабышып, душмандын туусун кулаткан, туш келген эрди сулаткан, атадан арчык эр чыккан, айбаты күчтүү шер чыккан. Эң Ажыбектен Шамырза, Шамырзадан Асан би, Миңсейиттин тукуму чике мурунтан болгон Катар би, Асан бийден туулган, атагың элге угулган, оюнуңдан туулган, кечең ордого салган чуулган, бул ардактуу атам Алымбек, болбосо кадырлуу атам Алымбек, калк үчүн курман жаным деп, күйбөптүр атам тагым деп, күн көрбөптүр малым деп. Кыргыздын кыран экенин атам кезинде кыйлага койгон далилдеп. Жыйынтыктайлы ойдо. Тынарбектей жан иним, сени Тынар дебей барчын дейм. Алымбектердин өстүргөн ак калпак кыргыз калкым дейм. Акындардын ырдатып мындай ала тоодо той кылган атадан калган салтың дейм. Коңшуң аталардын изи бар, келечек бизге жаркын дейм. Убакыт кыска деп айтты, түйүндөп сөздүн айтайын. Түбөлүк кыргыз өлкөсү эгемендигин жоготпой, атүгүл акыр заманга чейин барсын дейм. Баракелде. Кудай кабыл кылсын. Батирдин алса Тынарбек, ага бат эле табат жубайын. Чыңгыздай болгон агама бүгүн туш кылып койду Кудайым. Мен колдоону бүгүн буйруса жамы журттан сурайын, дагы журттан сурайын. Кут болсун деп батириң, ага куттуктап калчың кылайын. Эй, баракелде. Сен тикилдеп сайрап бултурсаң, аксакалдуу карылар укту бел талып кайкалап. Алымбектер турганда душмандын мизин кайтарат. Албетте мен да колдоймун, калыстар чечсин ажагын. Болбосо кайран Тынарым, Тынар эмей бул жерде, сен бүгүн тотугуш болдуң кайкалап. Ай, баракелде. Элдин черин жазып, күптүүсүн басып, көңүлүндөгүдөй, ойдогудай айтышкан акындарга терең таазим этебиз. Урматтуу калыстар тобу, бири-бирине тийишип, тартышканчаң айтышкан, сөз берметин калпышып, чачышканча айтышкан, кайран көздөр кашайып, ачышканча айтышкан акындарга берген упайыңыздар анда. Алгачкылардан болуп Чыңгызган Кожошовго берген бааңыздар. Урматтуу калыстар тобу, Чыңгызган Кожошовго берген бааңыздар. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Ай, баракелде. Алиманын атаандашы Тынарбек Бураевге берген бааңыздар. 8, 9, 9, 10, 10, 10. Өзүңүздөргө маалым болгондой, өлкө башчысынын колдоосунда, Министрлер кабинетинин жакшылыкка болгон жолдоосунда ушундай куттуу майрам өтүүдө. Бүгүнкүдөй акындардын черин жазып, элдин демин басып, өзгөчө көңүл эргиткен, жүрөк сергиткен, жан дүйнөнү балкыткан, тулку бойду жаркыткан, айтыш курууга себепчи болуп отурган байгесин коюп, айтыштын тарыхында 6 миллиондон ашуун байге сайып, баш байгеге батирди коюп, өзгөчө тарых жаратып, элдин баарын каратып, ошол батирди алууга мен деген акындарды саматып аткан Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгымдык өкүлү Элчибек Нуржадиевичке жана ошондой эле Алай райондук мамлекеттик администрациясына терең ыраазычылык билдиребиз. Ылайым элибизде акындардын ыры бүтпөй, айтып болгус сыры бүтпөй, Алымбек датка атабыздын жасап кеткен эрдиги, ааламда теңдеши жок шердиги урпактан урпакка жомок болсун, айтып болгус омок болсун деген ойдо бүгүнкү айтышты жыйынтыктайбыз. Бир аздан соң байгелүү орунга илинген акындарды сиздердин катышууңуздар менен байгелүү орундардын сыйлыгын тапшырмакчыбыз. Чоң рахмат.